Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн 12 июль, кудай кааласа. Эртеге 13, 14 Жалал Абад Базар-Коргон. Базар-Коргондо Кең-Колдо улак болот, жигиттер. 2 күн. Азыр Базар-Коргон шаарындабыз, ошо Акман. Эмне деген айыл экен? Жон, э? Жондо Сүйүн акенин үйүндө турабыз. Мынакей Сүйүн аке. Чечен бастырып турар бул жерде. Сүйүн аке ушул атты сатка реклама коюп коелу экен. Эртең бүрсүгүн улак бар, ошол жерде чаап көрүп алса болот дегенден азыр шашып күйүп келдик азыр. Ушул атты болгон маалыматын алып берейин силерге. Силер ага чейин баскан турганын байкап тургула. Буту колун карагыла. Кабак башын карап тургула, сыны башын карап тургула. Өскөн бир тартып коюш керек. Анан силерге дагы толук маалыматын алып берем, э? Сүйүн аке. Ага чейин сиз бою башын Өскөн тирсиң. Зор экен. Бою 1,60. Жакшы. Өлчө ала. Ооба, 1,60ка, э? Жашы эки асы болду. Жашы эки асы. Бул, короче, ноокаттан Ырыс Палбан деген улакчы баладан келди. Ноокаттан алдыңызбы? Ырыс Палбандан. Ооба. Ырыс деген. Улагы чабылды да, бул улагы зор. Мынакей. Эртең кааласа апарып чабып көрүп алсын. Мынакей. Сандараак буруп койгон, ушундай. Эртеге мына 13, 14 улакка чаап көрүп, ошол жерде алса болот дейт. Бою 1,60, жашы эки асы. Жашы эки. Акчасын айтың, ака. Акчасы 350 000. 350 миң сом. Кеми барбы, ака? Бар. Бирок ушинтип туруп жеңил сатып коесуз, а? Кечээкини дагы 350 деп туруп канча саттыңыз? 200 75ке. 275ке саттыңыз. Мынаны көргөзүп коеюн. Ооба, көрсөттүм, ака. Муну Мынаны кечээ ошол улакта. жетисинде улакта, Жалал Абадтын улагында мына Сири теле койду. тебелеп койгон экен мынчы. Мынтип калыптыр да мына. Ден соолугу зор. Ошол жерин ороп коюш керек экен эле да, бүтүп калат эле, э? Ескертип алып ташта дейт. Бастырып экен ары бери каккылап, туккулап экен. Жолдору. Жылоолотуп коюш экен. А, машалла, ана. Жылоосу жакшы экен, жигиттер. Ат Палбан ат өскөн. Жакшы экен. Ол болды. Ана азыр каап. Эртеге чаап көрүп, ошол жерде алсаңар болот экен, жигиттер. Ат алам дегендер азыр Сүйүн акенин номерин коюп коем. Сүйүн аке менен байланышып, эртеге ошол жерде микрофондон чакыртасыңар. Атты сал көрүп, ошол жерде соода кыласыңар. Биз дагы, кудай кааласа, ошол жерде болобуз. Мынакей, соодаңарды берсин.